Артем Эдуардович, в прошлый раз мы поднимали вопрос о суточных для спортсменов. Вот в 2019 году, в частности, в Чуйской районной школе, спортивной школе, есть задолженность по суточным и по командировочным для спортсменов. Это защищенная статья. Хотя бы эти деньги почему не выделяют вовремя? Люди за свой счет ездят на соревнования, привозят медали, защищают честь страны. А вы вовремя не выплачиваете минимальные суточные командировочные. Спорт агенттигинен барбы? Барсыңарбы? Кайра сурооңузду кайра кайталап коесузбу? Укпай калдык. Убакыт өтүп койгула. Суроом мындай да сизге. Суточный, командировочный 2019-жылдыкы бериле экен спорт школдорго. Элдер деген, тренерлер өздөрүнүн акчасына барып деген балдарды алып барып медаль алып келишет, грамота алып келишет, өздөрүнүн акчасына барып келишет дагы. Ошо суточный, командировочный өзү деле болбогон эле акча, болбогон эле акча. Ошондо убагында берилбейт экен да. Же Минфинден кетип атабы катачылык, же силерден кетип атабы? Бул 2019-жылдын карызы бар экен, бул защищенный статья да. Бүгүнкү күндө эч кандай карыз жок, баардыгы төлөнгөн. Бүгүн эле биз буквально тактадык. Эч кандай карыз жок. Берилбей аткан турбайбы, урматтуу спорт агенттигинин жетекчисизби сиз? Тааныштырып койсоңуз өзүңүздү, сиз ким жооп берип аткан? Мен Шабданбаев Канат Кеңеш, госагентствонун жетекчисимин. Бирок бүгүн эле ошо бюджетти карап, карыздарды карадык. Эч кандай карыз жок, төлөнбөй калган 19 жылга. Сиз тактап айтсаңыз, кайсы жердики экенин биз тактайбыз. Чуйский районная спорт школа. Директор Турсунов Асылбек, 193 тысячи сомов берилген жок. Бүгүн эртең менен Минфинде, казначействодо Арген деген бала деген токтотуп коюптур. Ошону деген министр финансов, сизге да кайрылам. Уважаемый Самат Джикшенович, на сегодняшний день по линии спорта профинансировано 87 миллионов, все заявки были удовлетворены, и по информации, которая была, что в полном объеме выплачено. Мы разберемся по вот этой чуйской школе, по 193 тысячам, и прям завтра вам доложим эту информацию. Да, вот и насчет, Артем Эдуардович, я хотел бы попросить вас одну вещь. Вы хорошо работаете, народ вам, население вам верит. Я понимаю, что в бюджете большие недостачи, нету финансов, но еще раз хочу вас попросить, уделите особое внимание спорту все-таки. Рахмат.